Социалдык түйүндөрдө орус жарандарынын көп келишине байланыштуу батирлердин ижара акысы кескин көтөрүлүп кеткенин жазып жаткан колдонуучулар күн сайын арбып баратат. Алар жеке окуялары менен бөлүшүп, батир ээлери менен болгон сүйлөшүүлөрүн жарыялашууда. Нааразы болгон жергиликтүү жашоочуларды батир ээлери сүрүп чыгарып, ордуна орусиялыктарды жайгаштырып койгон учурлар каттала баштады. Мен аялым жана 3 балам болуп, Аламүдүн базары жактагы 2 бөлмөлүү батирде 1,5 жылдан бери жашап жатканбыз. 4 күн мурун батирдин ээси ижара акысын 100 долларга көтөрүп салды. Буга чейин 23 000 сом төлөчүбүз. Эгер макул болбосоңор чыгып кеткиле деди. Орус жарандарынын көп келиши менен Бишкекте батирлерден сырткары мейманканаларда да орундар жок. Бул көрүнүш бир гана борбордо эмес, аймактарда да байкалууда. Биздин чыгармачыл топта кардар катары борбордогу ижарага батир берген агенттиктер менен байланышып, төмөндөгүдөй жооп алдык. 1000 доллар деп жатат, одна комнатная бар, буюу байлы. Снимается со 40-30 Батир акынын кескин жогорулап кетиши боюнча жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев да кайрылуу жасады. Ал батир акы көтөрүлгөндөн улам көчүүгө аргасыз болгондорду салык кызматына кайрылууга чакырды. Мыйзам боюнча батир кожоюндарынын баары салык төлөшү керек. Я понимаю, что Орусияда жарым-жартылай мобилизация жарыялангандан кийин көптөгөн орусиялыктар биздин өлкөгө келип жатышат. Мунун айынан батирлерди ижарага алып жашап жаткан кыргыз жарандары кыйналып жатат. Мен бул маселени эртең да көтөрөм. Батир ээлеринин бул мамилеси туура эмес. Канча сомдон ижарага берип жатсаң, ошол сумманы калтыр. Батирлерден аргасыз көчүп кетишкен жарандарга сунушум бар. Салык кызматына арыз менен кайрылгыла. Ал эми санарыпти көнүктүрүү министрлигинин маалыматы боюнча 21 сентябрдан баштап Кыргызстанга Орусиянын 3526 жараны каттоодон өттү. Ушул жылдын 8 айында Кыргызстанда Орусиянын 170003 жараны каттоодон өткөн. Ал эми сентябрь ичи 19500ден ашык орусиялык каттоого турган. Мына эми бүгүнкү күндө салыштырмалуу сентябрь айына токтоло кетсек, анда 19591 россиялык жарандар биздин аймактык каттоо калктык каттоо департаментине келип учетко турушкан. Салыштырмалуу сентябрда ооба көбөйдү. Августта 26614 адам өтүп атса, бизде азыр сентябрда кичине спад болуп атат. Бирок полностью еще неме ала элекпиз, бүгүнкү күнгө чейин да айтылып атат. Интернет булактарындагы маалыматтарга ылайык, Орусиядан акыркы бир жумада 300 000 жаран чыгып кеткен. Ал эми 10 000 жараны өз ыктыяры менен аскер бөлүктөрүнө барышкан. 21 сентябрда Орусиянын президенти Владимир Путин өлкөдө жарым-жартылай аскердик мобилизация башталганын жарыялаган. Тазагүл Эмилбекова, Улукбек Сулайманов, New TV.